Саламатсыздарбы? Маанайыңыздар кандай? Анда азыркы учур талабы болгон портфолио жөнүндө ой бөлүшсөк. Портфолио деген эмне? Аны кантип түзүү керек? Ушунун айланасында ой жүгүртөбүз. Анда портфолионун негизги мааниси сиз эмнеге жөндөмдүү болсоңуз, ошонун баарын көрсөтүү болот. Анда портфолио бул мугалимдин ишинин коллекциясы, мугалимдин ишмердүүлүгүнүн жыйынтыгы, мугалимдердин жетишкендиктери айтылат. Портфолионун негизги максаты кесиптик жыйынтыкты чагылдыруу жана анализдөө болот. Мугалимдин профессионалдык өнүгүүсүнүн мониторингин камсыз кылуу болот. Ошондой эле портфолио бул максатка багытталган, системалуу, үзгүлтүксүз өзүн өзү баалоосу, жыйынтыкты жана жетишкендиктерди чагылдыруусу, өзүнүн билимин жогорулатуу, чыгармачылык активдүүлүгүн стимулдоо жана аларды мотивациялоонун каражаттары. Андан кийин карьердик өсүүсүнүн жана өзүн өзү презентациялоонун каражаттары, чыгармачылык жетишкендиктерин баалоо жана чогултуу ыкмалары. Ошондой эле жеке өнүгүүсү жана ошонун мониторинги коюлат балдар. Андан кийин портфолионун структурасы кандай? Биз мунун структурасын 8 бөлүмдөн карап көрөлү. Биринчи бөлүктө мындай мугалим жөнүндө жалпы маалыматтар берилет. Экинчи педагогикалык ишмердүүлүктөрүнүн жыйынтыктары. Үчүнчү илимий ысулдук же ишмердүүлүктөрү. Төртүнчү предмет боюнча сабактан сырткары кандай ишмердүүлүктөрү. Бешинчи окуу материалдык базасы. Алтынчы мугалимдин мындай кураторлук класс жетекчилик иштери, жетишкен жактары. Андан кийин жетинчи мугалимдин өзүнүн педагогикалык ишмердүүлүгүн баалоонун мындай жыйынтыктары. Акыры 8-чи мындай жалпы пикирлер сакталат. Андан кийин портфолио мугалимге кандай жардам берет? Мугалимдин ишмердүүлүгүн аттестациялоо, мугалимдин тигил же бул иш аракеттеринин мамилесин негиздөөдө, мугалимдердин эмгегине жараша сыйлыкка көрсөтүү, ушуларга портфолио түзүү жардам берет. Андан кийин биринчи бөлүмдө мугалим жөнүндө жалпы маалымат. Анын туулган жылы, айы, числосу баары жазылат дагы. Ал кайсы окуу жайды бүткөн, ошо дипломдордун кайсы дипломдун адистиги, андан кийин жалпы жана педагогикалык стажы, учурда иштеп жаткан мекеменин аты, ошондой эле алар мамлекеттик сыйлыктары, ыраазычылык каттары, грамоталары, жаңы ачылыштары, ар түрдүү конкурстарга катышкан дипломдору, грамоталары, документтери тиркелет. Андан кийин педагогикалык ишмердүүлүктө мындай жыйынтыктаганда ошол мугалимдин окуучулардын аттестациялоодогу жыйынтыктарынын издери, бүтүрүүчүлөрдү аттестациялоодун аталыштары, ошондой эле бүтүрүүчүлөрдүн жогорку окуу жайынын киргендери, шаардык, республикалык олимпиадаларга катышуусу, ошонун жыйынтыктары тиркелет. Андан кийин илимий ысулдук ишмердүүлүктөрү. Бул бөлүмгө мугалим тарабынан тандалган кандайдыр бир ысулдук жакшы маалыматтар, мугалим тарабынан тандалып алынган илимий мындай колдонмолор, өзүнүн ойлоп табуусу, ошондой эле мугалим мындай мүнөзү оор окуучулар менен жекече иштөөдө кандай жакшы ыкма, усулдук технологияларды камтып ошолорду тиркеп койсо эң жакшы натыйжа берет. Андан кийин отчеттук маалыматтар, мамлекеттик жана чыгармачылык программалык конкурстарга катышуусу, ошол мугалим, мыкты класс жетекчи деген конкурстарга катышса, ошолордун издери, грамоталары, ошондой эле декадаларда предметтик жумалыктарга катышуусу, семинар, тегерек стол, мастер класстарды уюштуруусу, ошолорду өткөрүүсү, аларды издери менен коюлса эң дурус болот. Анан илимий изденүүлөрү, кандай илимий изденүүлөрдү, жаңылыктарды тапса ошону кошуп койсо абдан жакшы болот. Анан автордук программалардагы иштеп чыгуусу,
жаңы грамоталары, ошол жөнүндө анан декадада жасаган докладдары, семинарларда жасаган докладдарын жазып издери менен кошуп койсо эң дурус болот. Андан кийин предмет боюнча сабактан сырткары ишмердүүлүктөрү кандай болот? Мында чыгармачылык издери, жазган ырлары, рефераттары, кээ бир темалар боюнча өзүнүн ой толгоолору, ошондой эле олимпиадаларда катышкандыктары, кайсы мелдеште, кайсы конкурста, олимпиадаларда мындай жетишкендиктерин баса жазып издери менен салып коюу эң дурус. Андан кийин окуу материалдык базасы. Мында көркөм куралдар, мындай көрсөтмө куралдардын таамай жасалгандары, ошонун макеттери, таблицалар, иллюстрациялардын топтомдорун кошсо эң сонун. Андан кийин окуучулардын эң жакшы жазган баяндамалары, дил баяндардын үзүгүлөрү, кандай түрлөрү, ой жорумдун түрлөрү, эссенин түрлөрүн жазып койсо абдан сонун болот. Окуучунун техникалык баягы мындай каражаттарды, мисалы телевизор, видео немелер боюнча, магнитофондор боюнча, компьютерлердин аудио звуктар боюнча баардыгын жазып койсо эң дурус болот. Анан рефераттарды, дил баяндарды эң негизги көрсөткүчтөрүн жыйынтыктары менен, ирети менен салып коюу керек. Андан кийин мугалимдин мындай ишмердүүлүгү. Жекече мына мугалимдин класс жетекчилик ишмердүүлүгү кандай болот? Классынын жетишүүсүн жана билим сапатын анализдөө. Класстагы окуучулардын мындай мониторинг жүргүзүү. Тартип бузган окуучулар жөнүндө жалпы маалымат, алар менен жекече индивидуалдуу сүйлөшүүсү. Андан кийин мугалимдин өзүнүн педагогикалык ишмердүүлүгүн баалоонун жыйынтыктары. Акыркы 8-бөлүмдө мындай пикирлер. Мугалим жөнүндө окуучулардын, ата-энелердин, кесиптештеринин, мектеп администрацияларынын пикирлери ирети менен коюлуу керек. Анда эмесе мындан ары тыгыз байланышта болуп турабыз. Көңүл бөлгөнүңүздөр үчүн чоң рахмат. Мен сиздер менен Ноокат районундагы Бекиев атындагы орто мектебинин кыргыз тили мугалими Тургунбаева Максуда болдум. Анда кийинки сабакта жолугушканча саламатта туруңуздар.